Kahramanmaraş şaharına bardık, al jerge arganda. Misirbek Nurmamatov ötkön жылдагы Түркияда катталган зилзала учурунда 20 жашта болгон. Кыргызстандан барган куткаруучулар менен кошо алда Түркиянын Кахраманмараш шаарында уранды астында калган адамдарды куткарууга барган. Алгачкы күнү эле 7 жансыз денени табышып, 8-инчисин тирүү алып чыгышкан. Түрктүн билген бир бордошубуз бар эле, жергебиз. Ошол бул жерде адам барбы, тирүү жан барбы деп сурасак, бир аялдын үнү чыкты. Al jerge kerek dömeler jetkirip bardygybyz uyuşup iştegen hareket kılıp bayağı 30 yaştagı ayal uje buttarı koldoru kögörüp ketken eken da ozdoru kurgap öte jaman bolup kalan eken anı çıgarıp emek kılıp berdik. Korkunçtu, öte korkunçtu. Anday nesene biz jaşoobuzda bir da görgön emes. Beksultan Kancarbek oğlu da mına ушул куткаруучулардын бири болгон. Ал жердеги өлүк жыттанган аба, кыйрап калган шаар өтө эле коркунучтуу болгонун айтат. Жансыз денелердин арасынан тирүү адамды тапкан учурубуз гана тем берип турду дейт. Айрыкча кош бойлуу келинди тирүү куткарып калышканы бардык коркунучтарды артта калтырыптыр. 12 күн жатты. 12 күн жатты ал жерде. Суу жок, тамак жок, караңгы, жалгыздык. Аны издөө учурунда тапканда жанында 4 жашар жансыз бала жаткан. Так точно. Киргенде эле дагы көп ал жерде жансыз денелер көп, өтө көп тапканбыз. Ошолордун арасында ушул келин дагы, боюндагы келин тирүү жаткан. Уранды астында калган адамдарды куткарууга 90 мамлекеттен куткаруучулар барган. Алар менен жанаша иштеген кыргызстандыктар да өз милдеттерин так аткарып айырмалана алышкан. Өнүккөн өлкөлөрдүн заманбап жабдыктары табалбаган адамдарды биздин куткаруучулар тирүү таап чыккан учурларда болду дейт Бексултан Канжарбек уулу. Биз жандуу дене тапканбыз, келинчек ошонун ошол жерде дагы издеген, бирок анын аппараттан көрсөткөн эмес. Биздики көзүбүз курч, жанагы айтып койдук. Күчтүү калк экенбиз да биз кыргызча. Иттерден эме кыла албаганды адамдар биз өзүбүз издеп таап эме кылдык да, таптык ошо. Шаймандарына келгенде туура биздики, алардыкына караганда эскирээк маркадагы шаймандар болду, алардыкы жаңыраак маркадагылар. Бирок алардан кем эмес. Алардан болсо кошуш мүмкүн, бирок кем эмес, кызмат кылдык. Акыркы 2-3 жылда мына министрди өзгөчө кырдаалар министринин Бобек Ажикеевдин демилгеси менен азыр мына көп шаймандар келип атат. Куткаруу шаймандары ошол тоо этегинде куткаруучу, сууда жана жол кырсыктардагы куткаруучу шаймандарды азыр мына акыркы 2 жыл 3 жылда уже достаточно көп болуп атат да, бар бизде. Буга чейин куткаруучуларга өкмөттүк эмес уюмдардын колдоосу менен гана жабдыктар берилип туруптур. Анда да жетишсиз болуп, өз милдеттерин толук кандуу аткарууга мүмкүнчүлүк аз эле дешет. Соңку жылдары мамлекет тарабынан акыркы үлгүдөгү шаймандар, техникалар алынып, көңүл буруу жакшыра баштаганын кубануу менен айтышууда. Эске салсак, Түркияда болгон зилзаладан 40 миңге жакын имарат тыптыйпыл болуп, 14 миллион жаран жабыркаган. Түрк бийлиги ай сайын 15-20 миң батир жана жер тамды ээлерине тапшырууну максат кылышууда. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.